Саламатсыздарбы, урматтуу инсульт мектебинин катышуучулары. Сиз менен мен психолог Мамытова Шолпан Дулатбековна. Биздин бүгүн 22-чи семинар. Семинардын темасы инсульттан кийинки бейтаптын ден соолукка пайдалуу психологиялык климатын түзүү, келишүү. Инсульттан кийин адамдын жашоосунда баардык өзгөрүлөт жана бул өзгөрүүнү бейтап өзү кабыл алышы керек. Башкача айтканда, биринчи кезекте бейтап өзүнүн азыркы абалын кабыл алышы керек. Ошондой эле бейтаптын туугандары жана жакындары аны азыркы абалы менен кабыл алышы керек. Алар үчүн төмөндүккө сунуштар иштелип чыккан. Биринчи, күнүн режимин сактоо. Бейтап 7-8 саат укташы керек. Түнкүсүн уктаңыз, күндүз сергек болуңуз. Оорулуу менен баарлашууда кол менен көрсөтүү, демонстрация принцибин колдонуңуз. Инсульттун курч мезгилинде 3-5 жаштагы балдарда эле бейтаптар менен баарлашуу сунушталат. Бир нерсени түшүндүрүп, ошол эле учурда аны ачык көрсөтүү маанилүү. Сиз сүрөттөрдү колдонсоңуз болот. Чыдамкай болуңуз. Инсульт грипп эмес, айыгуу бир нече жылга созулушу мүмкүн. Бейтаптын жүрүм туруму көбүнчө баланын мүнөзүнө окшош. Бул оорулуу адам экенин унутпаңыз жана анын иш-аракеттерин дени сак адамдардын иш-аракеттерине салыштырбоого аракет кылыңыз. Иш-аракет принциби. Биринчи кезден баштап бейтапты активдештирүүгө аракет кылыңыз. Эгерде буга каршы көрсөтмөлөр жок болбосо, бейтаптын эсине сала кетүүчү нерсе бардыгы бир гана дары-дармектерден, дарылоочу дарыгерден көз каранды эмес. Кыймылдарды калыбына келтирүү, эс тутумду өнүктүрүү менен алектениши керек. Көз карандысыздык принципи. Оорууну өз алдынча иш алып баруусуна аракет кылыңыз. Анын ордуна эмес, бирок оорулуу менен бирге жасаңыз. Дем берүү принципи. Бейтапта анча-мынча өзгөрүүлөр болсо, мактоого аракет кылыңыз. Жоопкерчиликти бөлүштүрүү принципи. Оорулууларды кароонун бардык түшүүн бир гана тууганына жүктөө сунушталбайт. Жүктү ким менен бөлүшө аларыңызды ойлонуп көрүңүз. Мүмкүн ал башка үй бүлө мүчөлөрү, туугандар, соц жумушчу, достор жана башкалар болушу мүмкүн. Сиздин муктаждыктарыңызга көңүл буруңуз, өзүңүзгө, хоббиңизге убакыт бөлүңүз. Кризис, өзүн күнөөлүү сезүү жана ийгиликсиздик сезимдеринде психолог, психотерапевттен жардам жана колдоо алсаңыз болот. Өзүңүзгө убакыт бөлүңүз. Инсульт бул стресс. Ал эми стресс бул бизде болуп жаткан окуяларга организмдин реакциясы. Бул бизде болуп жаткан окуялар менен күрөшүү үчүн керек. Селия мындай деген: стрессте болгон нерсе эмес, сен аны кандай кабыл аласың? Эми стресстен кантип чыгууга болот? Методдор көп, бирок бүгүн биз өз алдынча жасай ала турган эң жөнөкөй ыкмаларды карап чыгабыз. Эң биринчи ыкма бул аутотренинг. Бул өзүн тарбиялоо ыкмасы деп эсептелинет. Кийинки видеодо аутотренинг биз менен чогуу биргеликте болуңуз. Сураныч, сиз үчүн ыңгайлуу абалды ээреңиз. Өзүңүздү бошаңыз, көзүңүздү жумуп алсаңыз болот. Күн нуру башыңызга керек, көкүрөгүңүздүн ортосуна түшүп калат деп элестетип көрүңүз. Көкүрөктүн ортосунда гүл бүчүрү жайгашкан жана жарыктын нурлары астында бүчүр акырындык менен ачылат. Ар бир ойду, ар бир сезимди, эмоцияны жана каалоону жууп тазалап жана таза жүрөгүңүздө кооз гүл ачылат. Нур денеңизге барган сайын жайыла баштайт деп элестетип көрсөңүз. Ал барган сайын күчтүү жана жаркырайт. Оюңуз менен нурду колуңузга алып келиңиз. Сиздин колдоруңуз жарыкка толуп, жарыктандырылып турат. Колдор жакшы иштерди гана жасайт жана баарына жардам берет. Бутуңузга жарык түшүп турат. Буттар жарыкка толуп,
жарыктандырылган. Сиздин буттарыңыз жакшы иштер жасоо үчүн жакшы жерлерге гана алып барат. Алар жарыктын жана сүйүүнүн куралына айланат. Андан кийин нур оозуңузга, тилге көтөрүлөт. Тил чындыкты гана сүйлөйт жана жакшы сөздөрдү гана сүйлөйт. Жарыкты кулакка багыттаңыз. Кулак жакшы сөздөрдү, кооз үндөрдү угат. Жарык көзгө жетет. Көз жакшы жакка гана көз чаптырып, баардык нерсенин жакшы жактарын көрө алат. Сиздин башыңыз толугу менен жарыкка толуп, сиздин башыңызда жалаң гана кууруке жаркын ойлор бар. Нур күчтүү жана жаркырап, денеңиздин чегинен чыгып, кеңейген чөйрөлөргө жайылат. Баардык үй-бүлөңүзгө, досторуңузга, тааныштарыңызга жарык чачыңыз. Убактылуу түшүнбөстүктөр, чатактар болгон адамдарга жарык жөнөтүңүз. Жарык алардын жүрөктөрүнө толсун. Бул жарык бүткүл дүйнөгө жайылсын. Баардык адамдарга, жаныбарларга, өсүмдүктөргө, баардык тирүү жандыктарга. Ааламдын баардык бурчтарына жарык жөнөтүңүз. Оюңузда мындай деп айтыңыз: мен жарыкмын. Менин ичимде нур. Мен жарыкмын. Ушул жарыктын, сүйүүнүн жана тынчтыктын абалында дагы бир аз туруңуз. Эми бул жарыкты кайрадан жүрөгүңүзгө жайгаштырыңыз. Жарык капталган бүткүл алам сиздин жүрөгүңүздө. Жай гана көзүңүздү ачсаңыз болот. Рахмат. Төмөндөгү көнүгүү аутотренинг болуп өттү. Аутотренинг көнүгүүсүн бул сиздер өзүңүз өз алдынча кылсаңыздар болот. Бул музыканы өзүңүздөр жүктөп алып, же болбосо буну биз WhatsApp группасына жөнөтөбүз. Кийинки көнүгүү аффирмация деп аталат. Аффирмация кандайдыр бир сөздүн таасири менен дарылануу деп эсептесе болот. Инсульт алган адамдын же болбосо инсульттан алгандан кийинки бейтапка төмөндөгүдөй аффирмация берилет. Жашоо өзгөрөт. Мен өзгөрүүгө оңой эле көнүп кетем. Мен жашоону өткөн, азыркы, келечек менен кабыл алам. Мен өзүмө келе баштадым. Мен мыкты, ден соолукка татыктуумун. Ушул аффирмацияны эртең менен 5 жолу, кечинде 5 жолу кайталайсыздар. Бул эмне деген көнүгүү? Бул көнүгүүнүн негизги максаты бул ушул сөздүн күчү менен биз мээге сигнал беребиз. Бизде баары жакшы деген. Ошо бизде баары жакшы деген сигнал менен биз өзүбүзгө жакшы абалды, эмоционалдык жакшы абалды тартабыз. Эмоционалдык жакшы абал айыгууга жардамын берет. Азыр эми кийинки көнүгүүгө өтөбүз. Аффирмациялар. Аффирмациялар дагы бир жолу кайталап кетели. Жашоо өзгөрөт. Мен өзгөрүүгө оңой эле көнүп кетем. Мен жашоону өткөн, азыркы жана келечек менен кабыл алам. Мен өзүмө келе баштадым. Мен мыкты, ден соолукка татыктуумун. Кийинки ыкма арт-терапия. Башкача айтканда искусство менен дарылоо. Бүгүн биз эң жөнөкөй ыкмаларды карап көрсөк болот. Сүрөт менен дарылоо жана музыка менен дарылоо. Кийинки видеодо биз сүрөт менен дарылоонун бир ыкмасын көрсөтүп кетебиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Жана алдыңызга A4 барагын жана түстүү карандаштарды алып чогуу кылсаңыздар болот. Көнүгүү биздин арт-терапиянын бир бөлүгү изотерапия деп коет, сүрөт менен дарылоо. Ошонун бир көнүгүүсүн көрсөтүп өтсөм, бул эң жөнөкөй көнүгүү. Муну өз алдынча кылсаңыздар болот. Бул көнүгүүнүн аты өзүңдүн физиологиялык абалыңды боё деген сөз да. Ал үчүн биз биринчи кагаз алабыз, A4 кагазын алабыз. Бул жерге биз адамдын сүрөтүн тартабыз. Башын, колун, бутун,
Бул жерде сүрөт тартып аткан кезде кандай тартканыңар маанилүү эмес. Эң биринчиден сиз өзүңүздөр ойлонуп тартканыңыздар ошол маанилүү. Мисалы мен мына тарттым. Эми ушул жерден ар бир органыбызды, ар бир нерсени сезебиз. Мисалы башыбызда эмне болуп атат, колубузда эмне болуп атат, бутубузда, ичибизде, мүмкүн кээ бирлерибизде өзүңүздөрдүн ар кандай органдарыңыздар тартасыздар. Анан бүткөн тарткандан кийин биз түстүү карандаш болобу же краска болобу, ал өзүңүздөрдүн тандооңузда болот. Анан ар бир өң ар кимге ар кандай түшүнүк берет. Кээ бирлерге кызыл, мисалы кандайдыр бир жаман өңдү берсе, кээ бирлерге кызылдын тескерисинче энергияны бериши мүмкүн. Ошол себептен бул жерде өңгө көп анализ жибербестен кайсыл өң колуңуздарга тийип атат, кайсыл өң көңүлүңүз келип атат, ошондо кое берсеңиздер болот. Бул жерден мен азыр сиздерге көрсөтүп берген үчүн тезден коеюн. Бирок өзүңүздөр кылып жаткан кезде сизге эч ким тоскоол болбогон жерде отуруп өз алдынча кылсаңыз, бул көнүгүү менин таасири чоң сизге. Мындай сүрөт болуп чыкты. Биз мүмкүн жүрөгүбүздүн сокконун сезебиз, мүмкүн ичибиздин ооруп атканын сезишибиз мүмкүн. Мүмкүн дем алганда башкача болуп атканын сезиш. Ошол нерсени ичине акырын тоголок кылып ошол нерсени белгилеп койсок болот. Мисалы бул жерден мен тартып аткан учурда өңгө көп маани берген жокмун. Старт боеп аткан учурда бул өң мындайды билдирет экен деп өтө кирип кетсек, анда биз бул көнүгүүнүн аткарган болбойбуз да. Себеби бул көнүгүүдө кайсы өң келсе, ошол өң менен күзөйбүз. Мен башында кызыл өң болуп чыкты да, эмнегедир. Мен ойлойм бул себеби күндүз кечке жумуш менен жүрдүм, көп жумуш менен жүрдүм. Ошол себептен мен азыр ар кайсы нерсени ойлонуп турган кезим болуп саналат. Эки колум көк түстө болду. Бул эшикте жаан жагып атат. Ошо жаандын негизинде ушундай кылсам керек деп ойлоп койдум. Себеби көк мен үчүн суунун белгиси. Бул көнүгүүнү сиздер эртең менен бир кылсаңыздар болот, анан кечинде бир кылсаңыздар болот. Эртең менен кыласыз, анан коюп коесуз. Кечинде дагы бирөөнү кыласыз да, салыштырасыз. Бул жерде эмне өзгөрүү болду? Биринчи сүрөт менен экинчи сүрөттү салыштырасыз, мисалы. Мисалы муну мен башка бир убакытта тарткам. Айырма бар, ар кандай өң менен. Ошол сыяктуу бул эртең менен тарткан сүрөтүбүз менен кечинки тарткан сүрөтүбүз окшошпой калышы мүмкүн. Бул жерде өң башкача, бул жерде өң башкача. Же болбосо бул жерде өтө кочкул кызыл болсо, бул жерде ал кайра суюк болуп калат. Суюк кызыл болуп калат да. Ошондуктан биз бул нерсени мисалы күнүгө кылга турган болсок, муну биринчи кылган күнүбүздү коюп коебуз. 7 күн кылабыз, 1 жума. Анан бир жуманын аягында биринчи кылганыбызды алып чыгабыз. Анан жуманын аягында кылганыбызды коебуз. Салыштырабыз. Эмне өзгөрүү болду? Эмне себептен бул өң башкы жума болсо, акыркы жума болсо кызыл бойдон калыптыр, кандай сүрөт тартпайлы жуманын аягында эмес, күндүн ичинде эле ал нерсе өзгөрүп турат. Бул жерде болсо, мисалы бир өң башкача болсо, кийинкисинде башкача болуп калышы мүмкүн. Ошол себептен бул биздин ичибиздеги психологиялык, физиологиялык абалыбыздын өзгөрүшүн байкоого болот да, бул көнүгүүдөн. Ошонун негизинде биз бул көнүгүүнү кылып аткан учурда биз ичибиздеги көп болгон нерсени кагаз бетине түшүрөбүз. Мисалы башыбыздын ооруп атканын биз кагаз бетине түшүрсөк, бизге түшүнүктүү болот. Бул көнүгүүнү сиздер менин оюмча бул көнүгүү сиздерге жагат. Анан бул көнүгүүнү жашооңузда колдоносуздар деп ишенем. Азыр эми кийинкиге өтөбүз.
Музыка менен дарылоо. Музыка угуу тынчтандырат. Музыкалык терапия деп бул музыка угуу, ырырдоо, музыкалык аспапта ойноо, бийлөө жана башкалар эсептелинет. Музыка угуу бул биздин эмоционалдык абалыбызды тынчтандырат. Ырырдоо бул тил, бет үчүн гимнастика жана ошондой эле эмоцияны жеңилдетет. Музыкалык аспапта ойноо бул ошондой эле кол жана манжалар үчүн гимнастика. Дагы бул эмоционалдык фонго жардам берет. Биз каалаган аспапта ойногондон ошондой эле кол жана манжаларга арналган гимнастикадан да рахат алабыз. Кийинки видеодо биз музыка менен дарылоонун бир ыкмасын көрөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар.
Кийинки метод же болбосо ыкма бул социалдашуу, пациенттин кадимки жашоосуна кайтып келиши. Эң биринчи үзгүлтүксүз байланыш. Бейтап менен ар дайым байланышта болушубуз керек. Мүмкүн болушунча эртерээк бейтаптын активдешүүсү, кадимки жашоого кайтуусу. Эгерде каршы көрсөтүүлөр жок болсо, эмоциялык колдоо. Адамды биз башында айткандай эле адамды абалы өзгөргөнүнө карабастан адамды толугу менен кабыл алышыбыз керек. Ушуну менен бүгүнкү семинарыбыз аяктады. Баарыңыздарга бекемден соолук каалап, сиздер менен коштошом. Көңүл бургандарыңызга рахмат. Саламатта калыңыздар.